Коронавирус пандемиясы далай жоромолдорду жаратты. Бири вирус жок деп эсептесе, башкасы инфекцияны 5G интернет желеси чыгарган деп ишенип алышкан. Бул эми жөө-жөмөк десек болот. Айрымдар мектепте физика сабагына такыр эле катышпаган өңдө. Ну что ж, вы плохо учились в школе, Кирьянов. Я плохо. Это же простейшая задачка. Коронавирустун 5G жана тургузулуп жаткан мунаралар менен кандайдыр бир байланышы бар экенин шекшибей элесиңерби? Вирусту адамдар ойлоп таап, аны 5G'ни тестирлеп көрүш үчүн атайы жайылтышкан. 2003 жылы 3G чыгарылып, пневмониянын башка түрү тараган. 2009 жылы 4G менен бирге чочко тумоосу күч алган. Специально скопировал документ, который я нашла на сайте ЦРУ. ЦРУ-нун сайтынан бир документ таап алып, аны атайын көчүрүп алдым. Ал ачык документ. Бул жакта микротолкундуу толкундардын адамдын ден соолугуна тийгизген таасирин совет маалындагы илимпоздор изилдегени жазылган. Эми ал жакта эмне деп айтылат? Ошол толкундардын таасири алдында адамдын иммундук системасы трансформация болот. Ал тукумсуздукка чейин алып келет. Радио толкундар же уюлдук байланыштын толкундары вирус жаратып, аны жайылтат дегенге кантип ишенсе болот? Болбосо COVID-19 5G кеңири колдонула элек өлкөлөрдө күч алып жайылып жатканы кандай болуп калат? Мисалга Кыргызстанда болгону 3 жана 4G иштейт. Ал эми коронавирус кулачын күндөн күнгө кеңири жайууда. Бул тууралуу керек болсо дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму дагы айта баштады. Кажется, что мир потихоньку. Дүйнө эли акырындык менен акылынан тая баштады окшойт. Кайда барба 5G'нин терс таасири боюнча айтып калыштым. Биз болсо бул акылга сыйбас нерсе экенин түшүнүп турабыз. Жаңы технологиянын ден соолукка эч кандай зыяны жок. 5G интернет желеси деген эмне? Илимий иштер боюнча адистер бул технологияны инженериянын керемети деп аташууда. Уюлдук байланыштын 5-чи мууну адамдын мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтип, анын жашоосун жеңилдетет. С одной стороны, ничего интересного это не происходит. Мына карасаңар, башка жагынан кызыктуу эч нерсе болбогондой сезилет. Кадимкеле технологиянын өнүгүшү. Башында 3G болсо, кийин 4G, эми 5G. Эми спецификасына карасаңар, ылдамдыгы секундасына 2 гигабит. Бул уюлдук интернет 1 чарчы чакырымга 1 000 000 абонентти камсыздайт. Сигналдын кечеңдеши 1 миллисекунда. Уюлдук байланыштардын мунараларын талкалаган бейбаштык учурлары катталгандан кийин интернет желесинин 5-чи муунун коронавирус менен байланыштырган билдирүүлөрдүн баарын тең Twitter белгилеп, коронавирус жана 5G тармагы тууралуу маалыматтарга COVID-19 тууралуу фактылар деген тиркемени автоматтык түрдө кошо башташты. Келгиле жакшылап эске тутуп алабыз. COVID-19 аба аркылуу жугат. Тагырагы оорулуу адамдын дем алуу органдарынан, мисалы жөтөлгөндө, чүчкүргөндө же баарлашканда чыккан суюктук суу адамдын дем алуу органдарына түшкөндө оору пайда болот. Илдеттүү вирус чачыраган кайсы бир нерсени кармап, кийин көз, ооз же мурунду кармаганда дагы жуктуруп алса болот.